Дем салганы мага аябай таасир берди. Мен эң жакшы, кудай буюрса, келип ушул жака дарыланып кетиңиздерди суранам. Невропатологдорго көрүндүм, ар кимиси ар кандай айтты. Башым басылбай, уйкум жок болчу, давлением көтөрүлчү. Ошонун азабынан бир топ ооруп жүрдүм эле, башым ооруп. Анан ушу Сеннамед клиникасына келип, бир күн келип, бир таанышым аркылуу келип калып, кара дуба окутту дейбиз. Жок, биз өзүбүзгө өзүбүз кылат экенбиз. Бизди дарылачу ким экен? Бизди дарылачу дем эле экен. Өзүбүздү өзүбүз дарылайт экенбиз. Намазга келели, беш маал намаз көтөлү. Бул жерде жана күчтүү демге деп кирип чыктым мен. Бул күчтүү демге кирип чыккандан кийин эми мен аны түшүндүрүп бере албайм. Өзүңөр кирсеңиздер, өзүңүздөр баа бересиздер. Текшерип көрүштү, жатып дарылансаңыз болот деди. Жатып дарыландым, 6 күн дем салдырдым. Ыйманды да салды бизге. Бул жердин дарыгерлери дагы эң мыкты дарылайт экен. Биякта массажы, хиджамасы жана ошондой эле оорукчан адамдарга кылган мамилеси, молдокелердин дем салганы мага аябай таасир берди. Мен эң жакшы, кудай буюрса, келип ушул жака дарыланып кетиңиздерди суранам.